Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, туугандар, урматтуу достор, биздин Муз ТВ каналынын көрүүчүлөрү. Биз бүгүн Өзгөндө чыгарылыш, жаңы чыгарылыш, жаңы ат менен Кара Бурул атты минген Исламдан атынын маалыматын айтып, тартууну баштадык, туугандар. Бүгүн ошол атты көрүңүздөр. Бүгүнкү чыгарылышта жакшы аттын тези, ушул аттын мүнөздөмөсүн айтабыз. Анда биз баштадык. Туугандар, биз менен чогуу туруңуздар. Ислам, ассалому алейкум. Алейкум салам. Кандай, жакшысыңбы, Ислам? Ден соолук жакшыбы? Жакшы, ака, өзүң? Жүрөсүңбү, тынч? Амансыңбы? Бүгүнкү чыгарылыш боюнча маалымат берсең, Ислам. Бүгүнкү чыгарылыш Бүгүнкү боюнча өзгөчө ат. Өзгөчө ат. Түсү Өзгөчө ат. дагы, Өзү дагы өзгөчө. өзү дагы өзгөчө. Өнөрү күчпү? Өнөр күч. Жашычы? Жашы жаңасы экен. 4 жаш. 4 жаш. Ошондо эки асы болобу, бул кандай? Жазгы эки асы болот, ака. Жазгы эки асы. Ооба. Бул, ака, сыйда эле турган ат, ака. Ушундай бапестелип каралып. Мындай эмне дегенде, бунун атасы өтө кымбат пулга кеткен экен. Бул дагы эми атасындай болот деп сыйда эле турган экен. Барарына барганда деген. Ооба. Анан акча керек болуп калды, зарур болуп калды, сатты. Ошондо бул ат кандай, улагы жакшы чыктыбы азыр? Бул, ага, бир эки жолу эле салынган улагыначы. Кыйынчылык көрбөгөн ат. Кыйынчылык көрбөйм. Ошон үчүн айттым да, сыйда эле Сыйда турган. турган. Мындай эле карапчы. Ошондо буту колдору таптаза экен да. Буту колу таптаза. Жоондуктары, мүчөлөрү Ама омуролуп ат экен, а? баары жайында, ама өтө тез. Мына, достор, Карабаш. Каймана аты? Каймана аты Миллион деп койду, ака. Миллион. Өз ээси Миллион деп койгон экен. Келечекте миллиондук болот экен да. Ооба. Жаныбар, токточу, бир туяктарын тарталы. Туяктарын да тартың, ака. Кара туяктан экен, а? Ооба. Катуу туяктан экен. Аттын көкүрөктөрүн көрүңүздөр. Бул карабайырбы? Бул таза карабайыр, ака. Таза карабайыр. Ооба. Бою канча чыгат? Бою 1,60, ака. 1,60 плюс болсо керек, 1,60 эле деп коерайын. 1,60ына жооп. Ооба. Мына, достор, бастыралы. Баскан басыгын тарталы. Туяктарын азыр жакындан көргөзүп берем, достор. Туягынын абалы кандай экенин азыр текшересиздер, көрөсүздөр. Ушундай бастырып өткөрчү. 1,60тын айланасы. Ислам, ат тезби, Миллион? Өтө тез, ака, караң. Тезби? Жок, тездигинде очень сөз жок, ака. Тарбиясычы? Тарбиясы хам келген, кара. Келгенби? Эки жака бирдей, ака. Ох, ох. Сууту кандай? Ака, бул турган эле ат, ака. Турган эле атпы? Ооба. Минилип минилбей элечи. Зарда бар экен, а, зарда? Зарда өтө тез. Бир такалатып койсок, такасы хам эме болуп калыптыр, ака. Токточу, токточу, туяктарын көрөлүчү. Туягында эч кандай ишиги жокпу? Ишик бишик тебеленген жерлери хам жок даже, ака. Таптаза. Ооба. Мына, достор. Свежий нерсе да. Свежий экен да. Ооба. Таза аткылам дегенге. Таза аткылам, багып тарбиялайм деп алганга. Баасы кандай болот анда? Баасы арзан эле, ака. Арзанбы? 200 000 сом, ака. 200. Ооба. Өтө сонун бааладың ондочу. Так. Ошондо каяктан келген бул? Бул Өзгөндүн эле аты, ака. Өзгөндүн эле аты. Жаман характери жокпу? Характери жок, ака. Тээп Жоош. иштебейби? Тээп иштебейт. Мына жерде эме ээлдери дагы бар да, бул таза карабайыр, ака. Кандай эл? Мисалы үчүн, Россияда болсо, мисалы үчүн, мына ээлин карасаңыз, эме басылган. Кулагындачы. Россия болгон болсо ээн салбайт эле. Эл салбайт, а? Ооба. Бул Кыргызстанда эле чоңоюп, Кыргызстанда эле жүргөн нерсе. Жакшы, жакшы. Азыр ондо чаппайбызбы буну? Жок, чаап койсоң хам болот, чаппасаң хам болот, ака. Бир мындай кыска эле коеюнчу. Мына, туугандар. Болду, мына, туугандар. Исламдын номерин экранга жазып коем. Миллионду жактыргандар чалып сурай бересиздер. Ислам, номериңди айтып кой. 223 ме? 96 96 46. Болду. Соодага береке болсун. Жок.